Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, сумма бад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештерим, урматтуу мусулман бир туугандарым, бүгүн жума өзгөчө жума, башка жума күндөрүнө окшобойт. Жума башка жума күндөрүнө окшобогондугу эмне үчүн, урматтуу мусулман бир туугандарым? Жетимсиреген мечит. Жума сөзү жамаат деген сөздөн алынганына карабастан, жамааты жок жума. Азыр жуманын убакыты келген кезде азаны бар жума, бирок азан эламил гаибин, жок адамдарды намаздын убактысы келгендигин жарыя кылып намазга чакырган азаны бар, бирок келгендерге эскертүү, каамат, икаматы жок жума. Бүгүнкү жума, урматтуу мусулман бир тууган, минбарлар хутба кылган имамдары жок, бош болгон минбарлары бош болгон жума. Бүгүн мечиттер жамааты жок, рүкү сажда кылган, жаратканга жалбарып дуа кылган, жүздөрүнөн иман нуру келген аксакалдар жана жаштар, имандуулардан, жамаатынан бош болгон мечиттер. Бүгүн ошондой өзгөчө жума. Бүгүн жаратканга жалбарып ыйлай турган жума. Бүгүн Аллах Таалага тобо кыла турган жума. Аллах менен болгон мамилебизди жаңылай турган жума. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн жума күнүндө эмне дерим? Жаратканга жалбарып дуа кылардан башка эч бир айлам деле жок. Аллахым, ыйык жума күнүндө өзүңдүн үйүңө келип, жалбарып өзүңдөн суранарым, элимди, жеримди, мекенимди, мекенимдин жерин, элин, абасын, суусун, аксакалдарын, карыяларын, энелерди, апаларды өзүңө тапшырдым. Аллахым, жаштар жигиттерин, кыздарын сага тапшырдым. Наристелерин, жаш улан кыздарын өзүңө тапшырдым. Аллахым, мекенимди асмандан жерден келген апаттардан сактагын, я Раббал аламин. Дүниөгө таркап жаткан илдеттен сактагын, я Раббал аламин. Аллахым, ыйык жума күнүндө бүгүн ошо илдетке чалыгып калган, ооруп жаткан ооруларга шыпа бергин, я Раббал аламин. Аллахым, сүйүктүү мекенибизди асмандан жерден келген апаттардан, койнунда котур ташы бар жаман ниеттүү инсандардан сактагын, я Раббал аламин. Аллахым, сен кудуреттүүсүң. Сенден башка таянарыбыз жок, я Раббал аламин. Ооруду берген да өзүңсүң, шыпаны берүүчү да өзүңсүң, я Раббал аламин. Аллахым, элиме биримдик бергин. Аллахым, элиме биримдик бергин. Аллахым, элиме биримдик бергин, я Раббал аламин. Аллахым, элибизди бөлүнүп жарылуудан сактагын. Аллахым, бизге ак жолду ак көрсөтүп, ак жолдо жүрүү насип эткин. Арам жолду арам көрсөтүп, арам жолдон, арам ниеттүүлөрдөн алыс кылгын, я Раббал аламин. Аллахумма раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Аллахым, баарыбызга бул дүйнөнүн жакшылыгын бергин, акыреттин жакшылыгын бергин. Кыяматта баарыбызды дозок отунан сактагын, я Раббал аламин. Аллахым, коронавирус оорусунан корккон сыяктуу өзүңдөн коркууду насип эткин, я Раббал аламин. Жараткан Аллахым, эртең өзүңдүн астыңа барган кезде бизди сен кайсы оорудан, коронавирустанбы, же жүрөк оорусунанбы, же бөйрөк, же өпкө оорусунан өлдүңбү деп сурабайсың. Аллахым, мен берген өмүрдү кайсы жолго иштеттиң деп сурайсың. Аллахым, берген өмүрүңдү өзүң сүйгөн амалдарды кылып жашоо насип эткин, я Раббал аламин. Аллахым, бул жашоодо пайгамбар алейхиссалам көрсөткөн жол менен жашап, пайгамбарга үммөт болуп, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулух калимаи шахада менен жан таслим кылуу насип эткин, я Раббал аламин. Аллахым, өлүм келбестен мурда баарыбызга тобо кылуу насип эткин. Өлүм келген кезде калимаи шахаданы насип кылгын. Өлүмдөн кийин жаннатыңды насип кылгын, я Раббал аламин. Бифадлика ва карамик, я акрамал акрамин, ва я архамар рахимин, бирахматика я архамар рахим.